Бир, эки, үч. Гель для умывания, жуунуучу каражат. Бул туң уулубуздай, туң балабыздай эң биринчи продуктылардын бири. Бул продуктка ушунча сүйүүбүздү бергенбиз, абдан кызыкканбыз. Баланы өстүрүш үчүн ушунча мээнет керек, ушунча сүйүү керек. Мына бул дагы биздин улуу балабыздай продукт. Улуу, ар бир үй бүлөдө улуу баласы мындай кең пейил, камырабаган болот го, ошондой да. Кең пейил, бүт эле терилерге жарай берет, бирок мүнөзү да бар, анткени курамында жемиш кычкылдары бар. Мүнөзү болбосо, адам күчтүү болбойт, мүнөзү болбосо, препарат күчтүү болбойт, иштебейт, жардам бербейт. Демек, ооба, бүт эле терилер жууна берсе болот, бирок өтө сезгич, өзүнүн үстүнөн иштебеген, териге жакшы кам көрбөгөн, витаминдер жетишпеген өтө сезимтал териге бир аз реакция бериши мүмкүн, бирок ал нерсени дагы жок кылса болот. Бул улуу продуктубуз менен, биринчи, алгачкы продуктубуз менен тил табыш жеңил эле, болгону каалоо керек.